Курбулар жана достор, баарыңарга салам. Сиздер менен Си көркөм жамааты. Менин атым Адель, мен арт-терапия багытын жетектейм. Бүгүнкү биздин арт-терапия пуантилизм техникасы деп аталат. Пуантилизм түстөрдү чекиттерге сүртүү менен аткарылган живопистин бир багыты. Башкача айтканда, боёктор палитрада аралашпай, ар бир түс өз-өзүнчө жатат. Андан соң гана биздин корректор бардык түстөрдү аралаштырып, бүтүн чыгарманы көрөт. Төмөнкү мисалдардан көрүп таанышсаңыз болот. Мен сиздерге бүгүн бул техниканын эң жөнөкөй жана жеңил ыкмасын көрсөтүп берем. Бул ыкманы балдарыңыз менен бирге аткарып көрсөңүз дагы болот. Бул арт-терапия өзүн өзү баалоону, өзүнө болгон ишенимди, өзүнө болгон сүйүүнү жогорулатууга багытталган. Ал эми бүгүн биз жетишкендиктин дарагын тартабыз. Бул үчүн бизге А4 форматындагы ак барак, акварель үчүн А4 форматындагы калың катуу кагаз, акварель боёгу, кыл калем, калемсап, 1 ал тургай 2 стакан суу жана 15-20 даана пахта таякчасы керек болот. Бул буюмдарды менин столумдан көрсөңөр болот. Азыр менин сиздерге бир өтүнүчүм бар. Өзүңүз сыймыктанган, жылуу жылмайып эстеген 5 жетишкендигиңизди эстеп көрүңүз. Эстеген соң кадимки баракка жазыңыз. Жетишкендиктер күнүмдүк болушу мүмкүн. Мисалы, идиш жуудум, үй жыйнадым же болбосо масштабдуу. Чет тилин үйрөндүм, университетти ийгиликтүү аяктадым деген сыяктуу. Жетишкендиктерди жазгандан кийин көзүңүздү жумуп, ар бирине ылайыктуу түстү тандап чыгыңыз. Мисалы, 2020 жылы мен өтө көп бөлмө гүлдөрүн өстүрдүм жана бул жетишкендигим менен сыймыктанам. Көзүмдү жумсам, мага бул жетишкендик сары түстөй сезилди. Сиз дагы ар бир каалооңузга ушундай жол менен боёк тандап чыгыңыз. Өзүңүз сыймыктанган иштерге түркүн боёк берип чыккан соң, мен сиздерде калем же калемсаптын жардамы менен бактын сөңгөгүн тартууну өтүнөм. Сөңгөктү каалагандай тартыңыз. Бул тапшырма оор сезилсе, жөн гана 2 түз сызык чийсеңиз деле болот. Анткени ушундай болууга тийиш деген эреже жок. Мен бонсай түспөлдөшкөн дарак тартууну чечтим. Биз ишке киришүүдөн мурун келгиле дем алабыз. Анткени атайлап дем алуу чыгармачылыкка багыттап, ойду бир жерде топтоого жардам берет. Көзүбүздү жумабыз. Мурдубуз менен терең дем алып, оозубуздан чыгарабыз. Өтүнүч, көкүрөк эмес, курсак менен дем алабыз. Дем алабыз, демди сыртка чыгарабыз. Дагы бир жолу терең дем алабыз. Демди сыртка чыгарабыз. Дарактын сөңгөгүн тарткандан кийин жетишкендиктер дарагын кооздоого киришебиз. Алгач дарактын негизги түсүн тандайбыз. Мен кызгылт сары түстү алдым. Кыл калемдин жардамы менен палитрага боёкту салам дагы сууну кенен колдонобуз. Палитрада чакан түстүү көлчүк пайда болсун. Андан соң 5 даана пахта таякчасын көлчүккө малып, жетишкендик дарагын кооздой баштайбыз. Пахта таягынын учун тийгизүү менен дарактын башын боёп баштагыла. Менин артымдан кайталасаңыз болот. Эми жетишкендиктерге кезек келди. Көз өлчөм менен даракты 5 бөлүккө бөлөбүз. Ар бир бөлүк бул силердин ар түрдүү түс берген жетишкендиктердин орду. Ушул эле жол менен дарактын ар бир бөлүгүн боёп чыгабыз жана өзүбүздүн кандай мыкты, кандай азамат экенибизди эстен чыгарбайбыз.
Мына менин жетишкендик дарагым даяр. Сиздердикичи? Силердин процесс кандай өттү? Өзүңөрдүн ийгиликтер менен жетишкендиктер дарагын үйдөгү көрүнүктүү жерге илип коюуну сунуштайм. Өзүңүзгө болгон ишеним жоголо баштаганда даракты көрүп кандай сонун адам экениңизди эстеп турасыз. Көңүл бурганыңар үчүн рахмат, кош болгула.